Ал айда 100 тай Ошондо. Сайган улакта деле ушул бир тайды ушуга ашса керек, э? Муну биздин Жалал Абад өрөөнүнөн бир ушуга ашкан, а? Ушуга ашкан. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар! Бүгүнкү чыгарылышта, туугандар, Базар Коргон, бул жер Кыргыз Каба, Кыргыз Каба айылынан. Бул ат көпчүлүккө таанымал, туугандар, мен деле көрүп жүргөн ат. Кыскасы, аттын зору, ийгиликтери өтө көп. Таштаган сорундарын азыр мен видеого кылып кое турган болсом деле, жарым саат болуп кетсе керек. Маалыматты баштайбыз анда. Ишеничтүү ат, даяр тургула. Кыргызстандын ар кандай чоң жыйындарына уверен жарай турган ат. Бисмилля деп анда маалыматты баштайлы. Бунун жашы канчада? 6 асый. 6 асый. 6 асый болгондо жашы канча болуп калат эсепке? 9 болду. 9. Мына, 9 жаш, туугандар. Породасы? Ошо өзүбүздүн эле. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы. Кыргыз. Бул, билишим боюнча, бул көп жылдан бери курукта турат, а, бул ат? 4 жыл. 4 жыл. 4 жыл. Курукта гана багылат. Курукта гана бар. Анан жанагы былтыры ал айда 100 тай Ошондо. сайган улакта деле ушул бир тайды ушуга ашса керек, э? Муну биздин Жалал Абад өрөөнүнөн бир ушуга ашкан, а? Ушуга ашкан. Мына, маалымат ушундай. Анан кийин ийгиликтери тууралуу эми кыскача айтып өтөйлү, э. Кандай сорундарга таштаган? Ушу эл сайган соорундун баарын алды да. Эл сайган сорунун баарын алды. Машина, төө, тай, торпок. Баарын алды. Баарын алды. Баарын алды. Мына, жаныбар. Ар бир инсанга ушундай ат насип кылсын. Ушул бүт аты чыккан палвандын баары минди. Баары жогу минди. Арген палван минди, Чыны минди, бияктан Ноокенден Нүкө, Султанчик минди, Базаркомдон Бакыт палван минди, Ачыдан Кушпак. Мына. Баары минди. Баары результат. Адам тандабайт. Эч тандабайт. Ким отурса деле Ким ат отурса- бирдей. Бирдей. Ким отурса Жаныбар. бирдей. Ука, мындай тегеретип бастырып турчу. Биз маалыматты улай берели. Жигиттер. Мына. Издесең чыга бербейт. Бүгүн биздин каналыбызга чыгып калды. Негизи кем мындай аттар сатууга чыгат чынында. Эми бул ишеничтүү ат. Ар кандай топко салып көрүп, акча санаса деле болот. Болот. А? Ат буга чейин үйүргө коюлганбы өзү? Былтыр бир жума үйүргө койдук десеңиз. Былтыр бир жума коюп, байтал тебип коюп, касасыначы. Анан врачтар айтты, ушу кечигип каласың дегенден ону тор атты кое бердик да. Анан бир жума деле айыкты өзү. Айыкты. Айыкты. Анан ошо бекер эле алыппыз деп калдык да. Бекер эле алыппыз. Үйүр жагынан маселе жок. Ошо бир жума жүрдү, өтө сонун жүрдү да. Бир жума. Мына. Бир жума сонун. Аттын бою канча чыгат? Ушу 1.60 чамалы. 1.60. Чамалы. Ука, мындай кыл. Ошол жака бастыр дагы, мындай өйдө ылдый бастырып тургун. Мына. Атка кайтабыз. Аттын ден соолугу тууралуу кеп кылайлычы. Буту, колу тазабы, төрт казыгы? Төрт казыгы жакшы. Таптаза. Таза, таза. Травма болгон эмес. Травма болгон эмес. Жеп ичишиндечи? Жеп ичиши хам жакшы. Зор. Зор. Бергениңи жейт. Бергеними жейт. Мындай аттын өзү кароосу, графиги деле баары ордунда болсо керек, э? Ооба. Атам карайт. Анан жаз чыгып калды десеңиз, мал сал, той пой менен болуп, буну караган эч ким жок. Укам окуйт, мен иштейм. Иштен бошобой. Мен иштен бошом. Анан үч ат бар десеңиз. Оону жерде. Ошол. Молодец. Ушул ат. Жаныбар, бул кайсы? Бул ат эми издеген адамына жетип барсын. Мына, ыйык Рамазан айында турабыз, орозодо. Эч бир адам күйбөсүн. Канча жолу алып чыктың бүгүн? Деги эле бул ат эми даяр ат. Буга чейин ийгиликти жаратып койгон. Элдин оозунда көрүнүп калган. Мен буну былтыры бул жолдон өтүп кетип атып, бир улактан келип атканда көрдүм эле. Ошондо Алайдагы улактан бир жумадан кийин болсо Минген керек. атың Чыныбек. Эми Алайдагы 100 тай сайган улакта, билесиңер, Аяз досун. көп эле сорун сайылбай калып кеткен, а? Ооба. Жети сорунбу сайылган, ошонун бирин ушул атка чыгып кеткен. Мына, топтогу видеолорун жөнөтөсүң, анча мынча кошуп өтөйлү. Кароого кандай? Кароого саал караш эмерээк да. Проблемалар. Сергегирээк болуш керек. Адам сергегирээк болуш керек караш ушундай. Чаппа, чаппа. Эки чуркатыган болот. Азыр чуркатабыз. Аягы өтө сонун. Могул жер тардык кылып калбайбы? Токтойт. Неме кыл, ошол бурчтан ушул жака кой бересиң да. Эми ону наркы бурчка кой бер, укам, наркы бурчка. Чаппай, чаппай, камчы чаппай эле чап. Токтоштору жакшы экен. Бунун баасын үйдөгүлөр менен маслихатташтыңарбы? Маслихатташтык. Эми, ака, эме экен да, соодасы былтыр 13кө чейин чыккан, ака. 13 000 доллар. Былтыр 600 миңден башталып, 13 000 долларга чейин чыккан, ака. Ошол 13кө чейин соода болгон да. Берген эмессиң. Анан ушу бир ат кое берсеңчи үйдө деп берген эмес. Пулдун сага зарылчылыгы жок болчу. Азыр кандай баа коесуң? Азыр эми 700 000 коем, ака. Мындайча айтканда, ал пулдан ылдый коет экенсиң, э? 700 миңден. Шытыр сатышка. Шытыр сатышка, сатышка. Анан жанагы Тамашаланып. Чоң пулга берилбеген, эми арзан коюп аттыр, демек, аттын бир немеси бар деген шек пайда болот да адамда. Эми возвраты менен сатам менчи. Возврат менен сатам. Орозо чыккандан улактарга чаап көрө беришсин. Анан көрүп ала. Андай маселе болбойт, Жок. э? Андай эмес, просто бизге, ака, кичине тыйын керек болуп калды. Тыйын керек. Анан майда жандык сатсак, оңор эмес сатат экенбиз. Ошого эми ушуга токтолдук да. Мына, туугандар, 13кө берилбеген ат 700 миңге азыр коюлуп атат. Буюрса, ат ошол эле ат, айныган эмес, ошол ишти дагы да кылат. Чабып көрүп алсаңар деле болот. Бери бастыргын. Эми жанагы маалыматты колдон келишинче алып берейин. Узак болуп кетсе, айып этпейсиңер. Мына, кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Эч кандай дефект, урулган, чыйылган жери жок атта. Мына, туугандар, бул жер Базар Коргон, Кыргыз Каба айылы. Телефон номерди айтып койгун. Телефон номери 995 менен 90 90 74. Ушул номерде WhatsApp дагы болот, э? Ушул номерде WhatsApp бар. Туугандар, биз көрсөтүп бердик, атты көрүп турасыңар. Ар кандай суроо болсо, ушул номерлерге кайрыласыңар ат боюнча. Сооданы кыла бересиздер. Орозо бүткөндөн кийин чоң улактар бар. Ат даяр, а? Даяр. Ат даяр. Айтасыңар же келип алып кетесиңер, айтсаңар, ошол жерге алып барат. Сооданы эми ага чейин бүтүрүп, ат ээси менен келишесиңер. Биз коштошобуз, туугандар. Өлкөбүздө тынччылык болсун, аманчылык болсун, ушундай аттар көп болсун. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Мындай чоң улактарда чаап ойноп, абирге жараган аттар Кыргызстанда көбөйө берсин. Мына, ошол аттын бири ушул. Дал өзү. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Конгону эркин учкан тоодогу дейт, туугандар. Улутчул дейт билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келдим дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн деген агайын туугандар, келиңиздер. Өзүбүздөн кийинки муунга ушул аламан улакты таза өткөзүп бергенге аракет кылайлы, туугандар, а. Эң чоң жоготуу бул ыйман. Ыйманды жоготпойлу, туугандар, Кудай сактасын. Кана, урматташып, сыйлашып чабайлычы, келгиле. Мүназа кылабыз. Карыда бол, жашта бол, кадырлашкын түрүңдү, калар билгин алтын баш, казылган көрдүн түбүндө деген, туугандар. Урматташып сыйлашайлы.